Жок, мен ойлоп атам, керек. Билесиңби, мен сен менен жыргап жашаган жокмун кичинекей кезимде. Мен дайыма байкуштай болчумун сен көлөкөңдүн. Ал эми азыр чыксаң, өмүр бою калып калам мен ошентип. Жок, андай деле эмес. Дагы ошондой болот. Сен өзүңө сыймыктана бер да. Фамилия мененби? Жакшы жумуш таптым аны менен, бирок мени жумушка фамилиясы үчүн эле алды. Эптеп өзүм кыймылдап баштасам, эми барктап өзүмдү иштеп тырмышып, мына сага деп кыйынчылыкка түртүп атасыз кайра мени. Мен абдан суранам, жок деп койгону барбай, бир жолу мен үчүн. Аны кылбасак, сизге да жаман болот, мага да жаман болот, түшүндүңүзбү? Мен сага тоскоолдук кылып атамбы? Ооба, каалап жатсаңыз сиз. Жок, мен аны такыр каалагым келген жок сага. Билем, аны сиз атайын эмес, ал болуп калып атат жөн эле. Сизге баары бир, сизди баардыгы шылыңдап жатса деле, жана мени да өмүр бою шылыңдашат алар. Ушундай кылса болобу мамиле баласына? Айтыңызчы мага. Айтпайсызбы? Билбейм, ишенесиңби? Сен нооколго баччысың. Мен сени көтөрүп апаңа айтчумун. Биздин бала эң баарынан жакшы. Ал эң жакшы адам болуп өсөт бул жашоодо. Сен абдан сонун өсүп келе жаттың күндөн күн. Ар бир күн сен менен кубанычтуу, бактылуу болду бизге. Сен чоңойдуң, убакыт келди элге чыгып, өзүң турмушун курганы сен чыктың. Бирок бир учурда өзгөрүлүп кеттиң, унутуп өзүңдү, кандай экениңди. Жана башка адамдар сен эчтекеге жарабайсың деп сөз айтып, шылдыңдашып сени. Албетте, өзүң макул болуп калдың ага. Мен күнөөм жок биякта. Мен сага бир нерсе айтам, ал жаңылык деле эмес сага. Бул дүйнө бейиштегидей баары жакшы эмес. Коркунучтуу, жалган, токой, сыноо. Сен бир аз эле начар экениң көрсөтүп койсоң, сени ушундай көтөрүп чабат жерге турбай калгандай. Мен дагы, сен дагы антип көтөрүп чаба албайт бул жашоодой. Сен кантип урасың, кайра мааниси жок. Мааниси бар, жыгылганында чыдайсыңбы, кантип кайра туруп басасың, турдуңбу, жөнө алдыга, коркпосоң. Ушинтип гана жеңесиң. Сен өзүңдү бааласаң, жөн турбай жаса ишти, бирок болбой калса, чыдагын тырышып, ыйлабай мага, болбой калды бул жашоодо, мен ийгиликке жеткен жокмун сен үчүн, тиги үчүн, баардыгы үчүн. Коркоксуңбу? Сен коркок эмессиң. Мен ишенбейм ага. Мен дайыма сени жакшы көрөм, балам. Эчтекеге карабай. Сен менин баламсың, канымсың. Эң кымбаттуу нерсем жашоодо. Бирок сен өзүңө ишене элекче, балам. Жашоо болбойт сага. Апаңа жолугуп турганды унутпа.